А, келдиңби, досум? Жүр, жүр, жүр. Э, каяка, досум? Досум, күйөө бала акмак чыкты, досум. Өзүн ыйманды көрсөтүп, карындашымды алган десең, бүгүн эми кол көтөрүптүр. Болгондо да бети башын көгөртүп барып, карындашымды алып келишим керек болот. Э, досум, э, сен жиндисиңби сен, э? Э, кечээ эле чоң кылып той бердиң, эми адамдар эмне дейт анда кыздан, э? Э, эл эмне дейт деп, карындашым зулум чегип атат ал жакта. Мен барып алып келишим керек. Э, Баяман, машина алдым дедиң эле, эмне болду, досум, машина? Досум, мобу машинаны алдым. Тайжакты карачы. Сен Чек досум. Сен кызыксың го, сен атаң бизнесмен болсо, канчалаган бизнестери болсо, сен ушундай машина алдың. Адамдар эмне дейт, досум, мындай болсо? Э, досум, мен адамдар эмне дейт, эл эмне дейт деп жашабайм, досум. Мен өзүмдүн таза ак эмгегим менен, кара күчүм менен иштеп, досум, ушундай машина алдым. Буюрса, досум, мындан да чоң зорлорун алам, досум, иншалла. Э, досум, жакында той, тоюма келесиң. Э, кандай той, досум? Карапайым эле той, элдин батасын алып туруп, жакшынакай той өткөзөм. Э, сен кызыксың го, кечээ досубузду көрдүң го, чоң кылып той кылган эле, килтеген ресторандарда мощный кылып кортеж кылды. А сен, э, эл эмне дейт мындай кылган болсоң? Досум, эл эмне дейт деп ысырап борчуктун туу чокусуна жеттик. Ушунун айынан көп жаштар үйлөнө албай жатышат. Карапайым эле той кылам. Эң башкысы, Жараткан ыраазы болсун. Той сонун болот го, дос. Кел. Болуптур да, досум, эң башкысы той жакшы болсо болду, досум.